Саламатсыңар бе, кымбаттуу окуучулар. Бүгүнкү дене тарбия сабагында мен, дене тарбия мугалими Абдрахман окуңуз жеке силер менен бирге болмокчумун. Бүгүнкү сабакка аткарылуучу өкөнүгүнү баарыбыз чогу мен менен биргеликте аткарууга аракет кылалар. Эгер даяр болсоңор, анда кеттик. Биз көнүгүнүн биринчи бөлүгүндө колду жогору жактан кармоону карайбыз. Ушул эле көнүгүүнү колду төмөн жактан кармоо менен ушул көнүгүүнү аткарабыз. Кымбаттуу окуучулар, эгер ушул көнүгүүнү биринчи жолу аткарып жаткандар үчүн кыйынчылык туудуруп жаткан болсо, анда төмөнкүдөй тарзда аткарсаңар болот. Бул көнүгүүлөр окуучулар, силер үчүн белги, колго жана булчуңдарга өтө пайдалуу. Анда эмесе, кийинки сабакта көрүшкөнчө, саламат болуңуз.